Эми кыргызда жакшы сөз бар: «Айтылбай турган сөз эле айтылып кетти өзү эле», — дейт. Мен буга чейин көп нерсени айтпадым элем. Себеби эмнеде эле? Себеби ушу өкмөт башында турган, аралашып аткан, бүгүнкү күндө бийликте отурган чиновниктер ушу Жогорку Кеңешке келип, депутаттардын ой пикирин тескери буруп, ушинтип иштебесин, кыргыз элинин кызыкчылыгы үчүн, мамлекеттин кызыкчылыгы үчүн Кумтөр толук мамлекетке өтсүн, андан кийин анан тергөө иштери, тергөө группасы түзүлгөндөн кийин ошолор аныктап, ким күнөөлүү, жоопко тартсын деген максатта мен айткан жок элем. Мен эми ачыгын айтып коюшум керек. Мына Атажанов кат берип атат аппарат правительствого. Аппарат правительство сурап атат 20-июнь 2000, кечээ жакында, 5 күн болду, 7 күн болуптур: эмне үчүн ушундай мыйзамсыз токтомдорду, мыйзамсыз Сары Чат Ээр Таш боюнча лицензияларды бердиңер эле дегенде, мына Атажановдун колу менен жазып атат: «Госагентство исполнял указания правительства Кыргызской Республики», — деп атат. Анан азыр сиздер айтып атасыздар: өкмөткө тапшырма берели, ошолор комиссия иштеп чыгып, бүт баарын аныктап, анан биздин алдыбызга 1-октябрда келип отчет берсин деп. Бул деген сөз, эч ким эч убакта мындай комиссия түзүп иштебейт. Эмне үчүн? Себеби өкмөт башында тургандар өзүлөрү ушу Кумтөргө белчесинен батып алган. Мисалы, 2009-жылдын 15-декабрында Данияр Үсөнов Кумтөр Голд компания менен Кумтөр Оперейтинг компаниянын 1 миллиард 359 миллион сом налогун списать этип атат, төлөбөй эле койгула силер деп атат. А ошого документ даярдагандар бүгүнкү күндө өкмөт башында отурат. Биринчи вице премьер министр болуп мына Аалы Карашев ушул жерде отурат. Мынакей колу, туура, муну списать этсек боло берет деп. Налоговыйдын убактылуу баягы временно исполняющий обязанности председателя налоговой службы Эшенкулов берип атат: макулмун, боло берет деп. Жапаров Акылбек Усенбекович мен макулмун деп атат. Калимбетова макулмун деп атат. Аалы Карашев кол коюп атат, макулмун, ушуну списать этели деп атат. Эмне, биздин бюджет эмне, Швейцария болуп кеттиби? Заместитель министра финансов Кожошев берип атат, тоже макулмун деп. Статс-секретарь Минюста в то время Аида Салянова берип атат, макул деп. Жана башкалар 1 миллиард 359 миллион сомду списать этип атат. Анан сиздер ушуларга алып барып туруп, кайра комиссияны берели деп атасыздар. Урматтуу сот отурумунун катышуучулары, урматтуу судьялар, Кумтөр маселеси бул 1992-жылдан баштап эле бул кыргыз мамлекетинин трагедиясы болгон. 98-жылы Барскон айылына, Ысык Көлгө цианид кулаган, 2 тонна цианид. Ошондо ошол айылдын элин толугу менен 15 күнгө Чолпон Атага көчүрүп келген. Эл, айылдын эли кырылып калмак эгерде ошол жерде суу иче берип жашай бергенде. Сууну тазалап, хлорлоп, баарын агызып бүткөндөн кийин, 15 күндөн кийин кайра көчүрүп барышкан. Бул факт, 98-жылы. Ошондон улам 2003-жылдан баштап мен Кумтөр боюнча изилдөөнү жүргүзүп баштадым. Ал убакта мен жөнөкөй гана жаран элем. Кандайдыр жол менен Кумтөргө бардым, видео материалдарга тартып келдим. Кандай иштеп атат, эмне алтын чыгарып атат, күнүнө канча чыгарып атат, Кыргызстанга кандай пайда түшүп атат, канча тонна цианид колдонуп атат күнүнө. Мени кызыктырган маселе ушул болгон. Бул материалдарымды, ушу 2003-жылы тартып келген материалдарды Жогорку Кеңеште дагы отчет берип атканда 2012-жылдын 20-июнунда толугу менен көрсөтүп бердим. То есть бул дагы факт. 2005-жылы Түп районунан депутат болуп шайландым. Депутат болуп келгенде биринчи маселени Кумтөр боюнча мен көтөрдүм. Ал убакта ар бир райондун өзүнүн депутаттары бар эле. Жети Өгүздөн шайланып келген Кубанычбек Исабеков деген депутат бар болчу. Мен материалдардын баарын депутаттарга таркатып бердим, колумда болгонун ага кишиге да бердим дагы. Ошол киши бүгүнкү күнгө чейин ушу Кумтөр маселеси менен ал киши дагы заниматься этип келатат. Бирок Кумтөр маселеси кыргыз мамлекети тарабына, кыргыз элинин пайдасына чечилген жок бүгүнкү күнгө чейин. Тескерисинче, миллиарддаган долларларды зыянды алып келди, экономика жагынан дагы, экология жагынан дагы, адамдардын ден соолугу тарабына жагынан дагы. 2010-жылы кайрадан дагы депутат болдум. 2007-жылы бизди таркатып жиберди, 27, 22-октябрда таркатса керек эле, эгер эсимде болсо. Ошол бойдон бош жүрүп, 2010-жылы кайрадан жаңы система боюнча партиялардын. Атынан Ата Журт партиясынан депутат болуп келдим. Кайрадан баягы Кумтөр маселесин изилдөөнү уланттым, себеби ага чейин менин укугум да жок эле. Улантып, 2012-жылдын 15-февралында Жогорку Кеңештен комиссия түзүлдүм. 10 депутаттан турган комиссия түзүлдү. Ар бир фракциядан, беш фракциядан экиден берди, 10 депутат түзүлдү. Дагы 10 депутаттын тогузу бир добуштан мени комиссиянын председатели кылып шайлашты. 15-февралдан баштап ишти баштадым. Көз карандысыз эксперттерди алдык, 40ка жакын. Алардын акчасын Кыргыз Алтын төлөп бере турган болду. Ошентип токтом да кабыл алып берди Жогорку Кеңеш. Мына 40ка жакын көз карандысыз эксперттерди, международный, эл аралык эксперттер дагы чакырылды экөө. Ошолорго кеткен чыгымды Кыргыз Алтын төлөп берет деп токтом кабыл алып берди, жобосун да кабыл алып берди. Ошентип ишти баштадык. 40ка жакын эксперттер иштеди, өзүбүздүн эксперттер, эл аралык эксперттер иштеди. Июндун 20сында отчетту бүттүк, изилдеп бүттүк, отчетко келдик. Кыргыз Алтын болсо бир тыйын акча төлөп берген жок, отказ берди. «Биз төлөп бере албайбыз, биз мамлекетке тиешебиз жок, биз акционерное общество биз», — деп койду. А чынына келгенде 100% мамлекетке тиешелүү. Госком имущество 100% акциясына ээлик кылып олтурат Кыргыз Алтын. Бул баягы жогору жактан болгон команда болду: төлөбөгүн, булар Кумтөр боюнча эчтеке парламентке алып чыга албай калсын, эксперттер иштей албай калсын деп. Спонсорлорду таап отуруп, 150 000 доллар ушу бизнесмендерден, патриот бизнесмендер көп экен бизде, патриот жигиттерибиз дагы көп экен, баардыгы 150 000 доллар топтоп берди. Ошо менен жарым зарплаталарын бердик. Баягы Казакстанга баягы тиги институт бар экен, лаборатория, ошого 15 000 доллар бүгүнкү күнгө чейин карыз болуп турабыз. Комиссия договор түзгөнбүз, суулардын, топурактардын анализдерин, жан жаныбарлардын бөйрөктөрүнөн чыккан, боорлорунан чыккан анализдерди чыгарып беришкен. Алар баардыгында цианидтин курамы, мышьяктын курамы баардыгында бар, сууда да, топуракта да, жан жаныбарлардын организминде дагы. Ошентип Жогорку Кеңешке 20-июнда отчетко алып чыктык. 20сы бүткөн жок, 22си күнү бүттү отчет. 2 күн толугу менен, эртең менен 9:30дан баштап түнкү саат 10го чейин, 11ге чейин карап аттык. 2 күн бүткөндөн кийин 22-июнь күнү оюндар башталып кетти. «Бүгүн голосованияга кылбайлы», — деди. Себеби парламентте 90% колдоп турду. Себеби жана Кумтөрдө болуп аткан могу катастрофанын баардыгын аларга видео материал менен, ушундай сүрөттөр менен көргөзүп бердик. Мисалы, мына өзүңүздөргө азыр колуңуздарда турат могул отвалдар деп атпайбы. Күнүнө 5 метр жылып атат, 2,5 метрден 5 метрге чейин деп Артыкбаев алдап атат. Бүгүн күнүнө 10-15 метрден жылып баратат. Мына могу жерде өзүңүздөр көрүп турган сүрөттөгү, көрүп турган жылып келаткан тоо — бул Давыдов мөңгүсү. Фабрикадан чыккан уулуу топурактардын баардыгын ошо Давыдов мөңгүсүнүн үстүнө төгө берип, Давыдов мөңгүсү ушу отвалдар менен кошо, пустая порода деп коет. Бул ошо фабрикадан чыккандан кийинки топурак. Мунун составында цианид дагы бар, мышьягы бар жана башка баардык 10 чакты уулуу элементтер бар, химиялык элементтер. Ушулардын баардыгы мына могу бүгүнкү көрүнүш. Могу көрүнүш — 20 күн мурунку көрүнүш. Бүгүн бул көрүнүш жок. Бүгүн могуну полностью басып калды, административдик корпусу менен гаражы. Мындан ары жагында мынакей могу жерде жилой корпусу турат. Буга бир 500 метрдей калды, 300-500 метрдей. Муну дагы бир айдын ары жак бери жагында басат. Андан ары дагы бир 500 метр жерде хвостохранилище турат. Хвостохранилищенин тереңдиги 35 метр, көлөмү 360 гектар жерди ээлейт. Тереңдиги 35 метр, а жалпы аянты 360 гектар жерди ээлейт. 100 миллион тонна цианид жатат бул жерде. Барсконго эки эле тонна цианид куюлганда эл кырылып кала жаздаган, өлгөн кишилер да болгон, аны да жашырышкан. Видео материалдар бар иште, ошондон эгер кызыктырса сиздерди, карасаңыздар болот, ошол жерден табасыздар. Көздөрү агып түшүп калган кишилер болгон, арыктагы сууга жууна коюп өлгөн. Мына алды гезиттин ортосун ачсаңыздар, ошол жерде турат. Аны да жашырган бийлик бизде. Ошентип бул азыр 1,5-2 айдын ары жак бери жагы хвостохранилищени барат да жырат. Хвостохранилищенин тегереги бетон менен бетондолгон эмес, алдына мусорду тоо кылып таштап туруп, үстүнө топурак төгүп, трамбовать этип таптап койгон. Баягы дамба катарында бир вид жасап койгон да. Ал жөнөкөй эле бир катуу жаандын жааны менен эле шыпырып кетет аны. Мына хвостохранилище ушундай коркунучта турат. Андан сырткары мынакей могу озеро Петрово деп турат, чоң сүрөттө көрүп турасыздар. Биягы хвостохранилище. Момундан тик алганда 87 метр бийиктикте турат бул көл. Хвостохранилищеде. Мындай узунунан алганда бир 5 километрдин ар жак бери жагы болот. Өзүңүздөр көрүп тургандай, 15 жыл мурун стенасы ушунун, бул муздан турган көл. Бул дагы бетондолгон дамба жок бул жерде. Мына могу муз 15 жыл мурун ушул жерде болгон. Жардыруудан чыккан, чачылган топурактардын баардыгы ушунун үстүнө түшүп, күндү тартып алып, тез эригендин кесепетинен быйыл болбосо эмдиги жылы ушул жер жарылып кетүү коркунучунда турат. Мына муздар эрип, стенасы жукарып отуруп, мына бул жер жарылды дегенче хвостохранилищени шыпырып отуруп, Нарын суусуна апарып куят. Нарын суусу Нарынга жеткенде бир 30-35 метр бийиктикте көтөрүлүп агат, сел, баягы цунами же болбосо жанакы немедей болуп. Андан ары Токтогул ГЭСи менен Курупсай ГЭСи бунун ударына выдержка бербейт. Фергана өрөөнүнүн жарымын алып барып туруп, Сыр дарыяга кошуп туруп, андан ары Арал деңизине барып токтойт. Мына бүгүн ушул коркунучта турабыз. Биздин чырылдаганыбыз, биздин могу үчөөбүз отурганыбыз, ушуну тез аранын ичинде алып, могу жерге бетондон турган дамба куралы деп атабыз. Себеби бул эрүү процессин токтото албайбыз. Эмне үчүн дегенде, бул жерге химикат, топурактардын баары үстүнө түшүп калган. Мына тегерегинде капкара болуп жатканын баары ушул жардыруудан чыккандагы чачылган, барып түшкөн чаңдар, чаң топурактар, химикаттар разный. Ошон үчүн муну канадалыктар менен биздин бийлик бүгүн баягы бир сокровищага барып таап алып эле, анан өзүм өлсөм өлөйүн деп эле алтынды шыпырып аткандай болуп атат. Күнүнө, жылына 24 тонна алтын казып алып атышат. Анын 18 тоннасын прямой ташып кетет Торонтого. Болгон 4 тоннасын налог менен соцфондко таштап атат бизге. Сиз экөөбүз ошондон зарплата алып атабыз. Ошол жерден 1 миллиард топтойбуз бюджетке болгону. А булар 1 миллиард доллардын алтынын ушу Кумтөрдөн прямой Торонтого ташып атат. Бир какой-то бир 2-3 тоннанын ортосунда биздин чиновниктердин чөнтөк кызыкчылыгы бар, ошого кызыгып отурушат. А жалпы эл кырылып калаарын билбей атат. Бул жерде Өзбекстан, Казакстандын да эли кырылат. Ошентип 27сине, 22синде ойноп, баардыгы тең. Эми бул жерден, Кумтөрдүн, канадалыктардан заказ түшкөн. Бул жерде эч кимге деле жашыруун эмес, бирок колдорунан калмап алган жокпуз. Бир топ депутат ойноп, ал күнү добуш бербей, 27си күнү, 22си күнү кечинде, 5 күнгө, 27синде добуш берели деп, ошол күнгө жылдырды. 5 күндүн ичинде бир топ депутаттардын, баардыгын эмес, мен баардыгына баягы күнөөкөр болбойм, бир топ депутаттарды сатып алышты. Ачыгын айтканда, 27сине добуш бергенде 22си, 20сы, 22-июнь күнү «Жанымды берем, кыргыз үчүн өлүп берем» дегендер, мына гезитте да жүрөт, кээ бирөөнүкү азыр эле окудук, «Кыргыз үчүн мен өлүп берем» деп укмуш сөздөрдү сүйлөп атат. Ошолор 180 градуска бурулуп, 27си күнү против добуш берди.